Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Рамазанга келгиле. Жаңы бир баракча менен, жаңы бир жүрөк менен, жаңы бир ниет менен кирели. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде: "Үч амал соо чексиз, – дейт, – таразыга коюлбайт", – дейт. Үч амалдын соо чексиз экен. Алардын биринчиси: "Иннама юваффас сабируна ажрахум бигайри хисаб". Сабырдуулар сообун чексиз алат дейт. Сабырдуулук. Рамазан айы бул сабырдуулукту үйрөтөт. Нафсыбыздын кулу эмеспиз. Сабырдуулуктун сообу чексиз. "Иннама юваффас сабируна ажрахум бигайри хисаб". Албетте, сабырдуулар кыяматта сообун чексиз алышат. Бигайри хисаб, эсепсиз деген сөз. Экинчиси: "Фаман афа ва аслаха фа ажруху алаллах". Фаман афа, ким бирөөнү кечирсе, ва аслаха, араны оңдосо, урушкандарды жараштырса, фа ажруху алаллах, кечирип, урушкан адамдарды оңдогондун ажыри, сообу Аллах үчүн дейт. Аллага таандык дейт. Мурда да чексиз. Үчүнчү, мына биз кадам коюп келе жаткан, ар бирибизге улуу, эң чоң конок келе жатат. Элестет, урматтуу мусулман бир тууган. Жыл 12 ай көргөн жоксуң. Сагынгансың. Кадыр бартуу сага чоң көптөгөн белек менен келе жаткан бир конок келсе, кандай күтүп алсын? Рамазан деген конок келе жатат. Рамазан айы. 11 айы нафска кул болуп жүрдүң. Суусундукка, башкага. Кээ бирлерибиз, атың өчкөр, аракка, тамекиге, пивого, виного. Рамазан деген чоң фурсат келе жатат. Урматтуу мусулман бир тууган, Рамазан келип калды бу. Саналуу күндөр калды. Оңго солго карачы, артыңа бир көз жүгүртчү. Бир аз ой жүгүртчү. Өткөн Рамазанда биз менен ушул катарда тарабыйда турган, хатымда турган кээ бир жамаатыбыздан адамдар быйыл биздин катарыбызда жок. Өткөн Рамазан айында сенин тамагыңды бышырып, сарылта балам, тургун, ысык тамагыңды жегин, кыйналып калбагын деп, таттуу тамагын бышырып, алдыңа кетейин деп айланып, айланып садака болгон кээ бирлерибиздин энелерибиз бул Рамазанга жетпей калды, жок алар. Сизге иман тарбиясын берген, сенин келечегиң үчүн белинде, колунда күчүн арнаган, алкыш батасын берген кээ бирлерибиздин аталарыбыз бул Рамазанда биздин катарыбызда жок. Урматтуу мусулман бир кайда алар? Алар 2 метр топурактын астында. Эгер алардын бирөөсүнө жан берип, эмне үмүт кылат элең? Бир үмүтүңүздү, кыялыңызды айт десе, бир күн орозо кармасам, бир тасбий айтсам, эки ракат намаз окусам, Аллага бир сажда кылсам демек. Сени Аллах ушундай улуу Рамазан айына жеткизип келе жатат. Келгиле, Рамазан кирбестен мурда биринчиден бири бирибизди кечирели. Ички дүйнөбүздү тазалайлы. Жаратканга жалбарып, тобо кылалы. Давуд алейхиссалам өтө үй бүлөсүнө кызганган темир уста болгон. Давуд алейхиссаламдын үйүнө эч ким кире албайт экен. Давуд пайгамбар бир күн келсе, үйүндө чочун бирөө жүрөт. Периштелер адам сүрөтүндө болуп көрүнөт. Ал периште малакил маут, жан алуучу периште эле. Азраил деген хадисте келбейт, малакил маут деп келет. Азраил заиф. Малакил маут. Кимсиз дейт, кайдан кирдиң дейт. Ким чочун менин үйүмдө жүрөт дейт. Биз байлыгына, бийлигине карабайбыз дейт. Чебине, башкасына карабайбыз. Жан саксына карабайбыз. Пайгамбар экенине карабайбыз. Баарына келе турганмын дейт. Ал кезде Давуд алейхиссалам билет, бул жан алуучу периште малакил маут экендигин. Кабар берип келсеңиз болбойбу дейт. Мага бир эскертип койсоңуз болбойбу дейт. Эскертүү кабар сага бир канча жөнөтүлдү дейт. Кандай кабар жөнөтүлдү дейт. Атаңыз кайда дейт. Атам өткөн. Апаң кайда? Өткөн. Паланчы кошунаң кайда? Өткөн. Паланчы тең тушуң кайда? Курбуң кайда? Өткөн. Ошолор сага кабар эмеспи дейт. Сенин да, урматтуу мусулман бир тууган, досуң өттү, байкең өттү, тайкең өттү, агаң өттү, курсташың өттү. Сага кабар эмеспи? Балким сага десем, капа болбо. Мен үчүн, балким сен үчүн акыркы Рамазан болуп жүрбөсүн. Келгиле, урматтуу мусулман бир тууган, ушундай улуу Рамазан айынан мурда бири бирибизди кечирели. فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Ким кечирсе, وَأَصْلَحَ, жана урушуп араздашып жүргөн адам менен араны оңдосо, فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ, анын ажыр сообу Аллага таандык дейт. Бүгүн арзыбаган 2 метр жер үчүн, арзыбаган бир материал үчүн, арзыбаган бир чычкак улак үчүн кээде агасы менен иниси, кээде куда менен кудагый жылдап, айлап сүйлөшпөй жүрөт, таарынып жүрөт. لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. Мусулман бир тууганынан 3 күндөн артык таарынуусу халал эмес, адал эмес. 3 күн бендесин, араздаш, капа бол, бирок 3 күндөн артык саламдашпай, жүзү күйүп жүрбөгүн. Урматтуу мусулман бир тууган, үчүнчү чексиз сооп алына турган нерсе: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Адам баласынын кылган баардык амалы өзү үчүн. Намазыңды бирөө көрөт, орозо тутканың Аллах менен сенин араңдагы сыр, ажга барганыңды көрөт, садака бергениңди көрөт. Аллах Таала: «Бенденин баардык амалы өзү үчүн, орозосу мен үчүн, орозонун сыйлыгын мен берем», — дейт. Кыяматта Аллах табарaka ва таала: «Сооптору Аллага таандык болгондор турсун», — дейт экен. Сабырдуулар турат экен, кечиримдүүлөр турат экен, орозо кармагандар турат экен. Аларга таразы коюлбайт дейт, эсепсиз бейишке кирет дейт.